Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыңар? Мына жагымдуу жаңылык: Майыл Суу шаарынын лампа заводунун жаңы лампалары сатууга чыкты, кудай кааласа. Ошого байланыштуу мына баарыңарды ушу Майыл Суу лампасын колдонууга чакырат элек. Бул фирменный магазиндеги баалары, туугандар. Мына 50 сомдон 60 сомго чейин, ваттына карапчы. Ошого башка магазиндерде баалар кымбат болушу мүмкүн, 5-10 сомго Майыл Суу ичиндечи. Анан башка райондордо дагы, может, баалары кымбатыраак болушу мүмкүн. Ошентсе дагы баарыңыздарды өзүнүн өндүрүштү колдоп, ушу Майыл Суу лампасын колдонууга чакырат элек. Мына мамлекет, кудай кааласа, колдоп, акча бөлүп, жардам берип атат. Эми өзүбүздүн элди колдошчу. Эми өзүбүздүн эл дагы өзүнүн өндүрүштү колдоп, ушу бир гана ушу Майыл Суу лампасын колдонсок, мына завод дагы иштеп турат да. Мына заводдогу адамдар дагы иш менен камсыз болуп, анан, может, өзүбүз дагы колдонуп, эме, көбүрөөк реклама кылсак, башка чет мамлекеттерге дагы мындай сатууга мындай жол болот да. Ошондуктан биринчи өзүбүздү колдоп, только лампа, Майыл Суу лампасын колдонуп аракет кылсак жакшы. Өзүбүз деле колдоп турсак, эме болуп калат, завод деле кармап иштечи, потому что Кыргызстанда деле канча лампа иштетишет. Болсо машина лампалары деле чыгат бул жерденчи. Ошондуктан баарыңыздарды чакырабыз, туугандар, ушу Майлуу Суу лампа заводунун лампаларын колдонууга. Ошо туугандарга, тааныштарга айтып тээп бөлүшүп турсак, баарына жетет да. Ошо лампа дегенде эле уже Майыл Суу лампасы ойго келсе, ошондо уже лампа мындай реклама жакшы болот да. Ошондуктан баарыңыздар зерикпей класстан басып, комментарийден жазып, бөлүшүп, тааныш туугандаргачы, башка жакта Кыргызстандын булуң булчуна бөлүшүп койсок, мына, кудай кааласа, Кыргызстан боюнча сатууга чыгат. Эми ошо рекламаны жакшы кыла берсек, ар бирибиз реклама кыла берели, туугандар. Майыл биринчи очередь биз рекламаны катуу кылышыбыз керек. Ошо класстан баскыла.